УТРК Чүй телеканалында жаңылыктардын кечки чыгарылышы студияда Айдай Ташыбекова, саламатсыздарбы. Орусия президенти Владимир Путин бүгүн Кыргызстанга расмий сапар менен келди. Аны Манас эл аралык аэропортунан министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров тосуп алды. Расмий сапардын алкагында ал Кыргызстандын мамлекет башчысы Садыр Жапаров менен тар жана кең форматтагы аңгемелешүү өткөрдү. Айта кетсек, бул Орусия президентинин 2023 жылдагы чет өлкөгө биринчи сапары болду. Өлкө лидерлери эмне маселелерди талкуулады, алдыда кененирээк. Бишкек шаарында Кыргызстандын президенти Садыр Жапаров менен өлкөгө расмий сапар менен келген Россиянын президенти Владимир Путиндин расмий жолугушуу аземе өттү. Аларча мамлекеттик резиденциясында мрамор чатырынын астында Кыргыз Республикасынын жана Россия Федерациясынын мамлекеттик желектери илинип, ардак кароол тизилди, килемдер төшөлгөн. Өлкө лидерлери бири-бири менен учурашып, Кыргызстандын жана Россиянын мамлекеттик гимндери жаңырды. Ардак кароол ротасынын командиринин рапортунан кийин мамлекет башчылары тизилген жоокерлердин алдынан өтүштү. Андан соң Садыр Жапаров жана Владимир Путин өздөрүнө расмий делегация мүчөлөрүн тааныштырды. Андан кийин ардак кароолдун жоокерлери мамлекет башчыларынын алдынан салтанаттуу марш менен өтүштү. Саламдашуу азем аяктагандан кийин эки өлкөнүн лидерлери чогуу сүрөткө түштү. Ошентип мамлекет башчыларынын сүйлөшүүлөрү башталды. Садыр Жапаров Владимир Путин баштаган Россиялык делегация менен Бишкекте жүз көрүшүп, саламдашууда Кант авиа базасынын 20 жылдыгына жана Кыргыз-Россия Славян университетинин 30 жылдыгына туш келген бул сапардын символикалык мааниси чоң экенине токтолду. Президент Садыр Жапаров бул маанилүү окуялар эки тараптуу мамилелерде эки мамлекеттин достугунун символу экенин басып белгиледи. Мы высоко ценим. Биздин эки тараптуу мамилелерибиздеги бул маанилүү окуялар биздин достугубуздун символу болуп саналат. Биз кыргыз-орус стратегиялык өнөктөштүгүн жана союздаштык мамилелерин жогору баалайбыз. 1-сентябрь билим күнүндө биз биргеликте Кыргызстанда окутуу орус тилинде жүргүзүлө турган алгачкы 3 мектептин курулушун баштоого старт бергенбиз. Мен келечекте бул мектептердин бүтүрүүчүлөрү кыргыз-орус мамилелерин тереңдетүүгө чоң салым кошот деп ишенем. Ушул пландан алганда биздин өлкөлөрдүн ведомство жана аймактарынын ортосундагы ошондой эле коомдук дипломатия аркылуу байланыштардын жана алмашуулардын активдүү динамикасы көңүл бурууга татыктуу. Ошондой эле президент Садыр Жапаров кыргыз тараптын Россия өкмөт жетекчилигинен, тышкы иштер министрлигинен, өзгөчө кырдаалдар министрлигинин, Росгвардиянын жана башка делегациялардын Бишкекке жасаган иш сапарларын жогору бааларына басым жасады. Ал Кыргызстан менен Россиянын ортосундагы биримдештик жана стратегиялык өнөктөштүк мамилелерди чыңдоо үчүн бекем негиз жана кеңири мүмкүнчүлүктөр бар экенин канааттануу менен белгиледи. Для укрепления отношений союзничества и стратегического партнерства между Кыргызстаном и Россией имеются крепкая основа и широкие перспективы. Өз кезегинде Россиянын президенти Владимир Путин жылуу кабыл алгандыгы жана меймандостук үчүн Садыр Жапаровго ыраазычылык билдирди. Ал КМШ-га төрагалык кылуу алкагында Кыргыз Республикасынын аткарган иштерине жогору баа берип, Россия эстафетаны Кыргызстандан кабыл алып 2024 жылы уюмга төрагалык кылаарын билдирди. Россиянын президенти өз сөзүндө өлкөлөр ортосундагы тыгыз эки тараптуу күн тартибин жана эки тараптуу мамилелердин ийгиликтүү өнүгүшүн канааттануу менен белгиледи. Прежде всего, хотел бы
Биринчиден президент Садыр Жапаровго чакыруу үчүн ыраазычылык билдиргим келет. Бизде чындап эле жүйөлүү себептер бар. Башка себептерсиз эле бул иш сапардын уага келген. Мен бүгүн Кыргызстанга келгениме абдан кубанычтамын. Биз Кыргызстан КМШ'га төрагалык кылган мезгилде жасаган иштерин жогору баалайбыз. Эстафетаны Россияга колго алып 2024-жылы КМШ'га төрагалык кылабыз. Россия Кыргызстандын алдыңкы соода экономикалык өнөктөштөрүнүн бири. Алсак өткөн жылы Россия менен Кыргызстан ортосундагы товар жүгүртүү 37% көбөйүп 3,15 миллиард АКШ долларына жеткен. Ал эми үстүбүздөгү жылдын биринчи жарымында дагы 17,9% өскөн. Есть и даты, на которые следует обратить внимание. Ну и в целом у нас развиваются отношения весьма успешно. Сүйлөшүүлөрүн жүрүшүндө Кыргызстан менен Россиянын лидерлери соода, экономикалык, маданий, гуманитардык, региондор аралык кызматташуу маселелерине дыкат көңүл буруп, ошондой эле эл аралык регионалдык уюмдардын жана интеграциялык бирикмелерин алкагында кыргыз-россиялык өз ара байланыштарын талкуулашты. Сүйлөшүүлөрүн жыйынтыгында кыргыз-россиялык биргелешкен кызматташтыкты арттырууга багытталган бир катар эки тараптуу документтерге кол коюлду. Автандил Бактыбеков, УТРК Чүй. Орусиянын президенти Владимир Путин Кыргызстандын президенти Жапаров Садыр Нургожоевичти Ардак ордени менен сыйлоо жөнүндө жарлыкка кол койду. Орусия Федерациясы менен Кыргыз Республикасынын ортосундагы стратегиялык өнөктөштүктү жана союздаштык алаканы чыңдоого, Евразия мекиндигинде интеграциялык процесстерди өнүктүрүүгө кошкон олуттуу салымы үчүн сыйланат деп белгиленген жарлыкта. Сыйлык тапшыруу аземи өлкө башчыларынын Бишкектеги Ал Арча мамлекеттик резиденциясындагы жолугушуусунун алкагында өттү. Бүгүн 12 октябрда Бишкек шаарында Кыргызстандын тышкы иштер министри Жээнбек Кулбаевдин төрагалыгы астында көз карандысыз мамлекеттер шериктештигине мүчө өлкөлөрдүн тышкы иштер министрлер кеңешинин отуруму өттү. Делегациялардын башчылары эл аралык күн тартибинин актуалдуу маселелери боюнча пикир алмашуунун жүрүшүндө КМШнын форматындагы саясий, соода, экономикалык жана маданий-гуманитардык өз ара аракеттенүүнүн абалын жана келечегин талкуулашты. Министр Жээнбек Кулбаев өз сөзүндө КМШнын негизги жетиш кендиктеринин бири бул андан ары интеграцияга умтулуу менен ишенимдүү саясий мамилелерди сактап калуу экендигин белгиледи. Ал белгилегендей, Кыргызстандын төрагалык алкагында күч аракет шериктештиктин ишинин 30 жылдык тажрыйбасын андан ары өнүктүрүүгө жана азыркы этапта катышуучу мамлекеттердин көп тараптуу кызматташтыгын түзүүгө багытталды. Катышуучу мамлекеттердин ортосундагы маданий-гуманитардык кызматташтыкка чоң көңүл бурулду. Шериктештиктин элдери үчүн маанилүү дата болгон Улуу Атамекендик согуштагы жеңиштин 80 жылдыгын майрамдоого даярдык көрүү маселелерине өзгөчө басым жасалды. Ошондой эле регионалдык кызматташуу, коопсуздук маселелери, эл аралык терроризмге жана уюшулган кылмыштуулукка каршы күрөшүү жаатындагы маселелер талкууланды. КМШ тышкы иштер министрлер кеңешинин кезектеги жыйынын 2024 жылдын 12 апрелинде Минск шаарында өткөрүү чечимин кабыл алды. Элит Хаус курулуш компаниясынын негиздөөчүсү Тимур Файзиев убактылуу кармоочу жайга киргизилди. Бул тууралуу соттун басма сөз кызматы билдирди. Бишкектин Октябрь райондук сотунун 11 октябрдагы чечими менен Тимур Файзиев 9 декабрга чейин камакка алынды. Аскер прокуратурасынын тергөө тобу тарабынан Элит Хаус компаниясынын ээси Тимур Файзиевке 2021 жылы майда издөө жарыяланган. 27 майда Бишкектин 1 май райондук соту Тимур Файзиевди сыртынан камак калуу чечимин чыгарган. Ага жаза аткаруу кызматынын номер 1 абагына камакка алуу түрүндө баш коргоо чарасы тандалган. Бирок ошол эле жылдын июль айында камакка алуу түрүндөгү баш коргоо чарасы сотко чейинки жана соттук териштирүүлөр аяктаганга чейин эч жакка чыкпоо тилкатына өзгөртүлгөн. Мегаком компаниясынын директорунун мурдагы биринчи орун басары Арстанбек Темирбаев 8 октябрда кармалганын Бишкек шаардык соту 12 октябрда кабарлады. Ал Кылмыш жаза кодексинин 222 беренесинин 3 бөлүгүнүн 2 пункту кылмыштуу кирешелерди адалдоо боюнча шектелүүдө. Темирбаев 6 декабрга чейин номер 1 тергөө абагына киргизилген. Арстанбек Темирбаев Мегаком компаниясында 2008 жылы иштеген.
İşkerlerden para talap kılууга шектелген салык кызматкерлери кармалды. Бул тууралуу улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети билдирди. Маалым болгондой, мамлекеттик салык кызматынын Ленин райондук башкармалыгынын атайын салык режими бөлүмүнүн башкы инспектору ККМ аппаратын орнотуудагы кемчиликтерди жашыруу, туумдарды, кошумча салыктарды алып салуу үчүн işkerlerden para талап кылган, башкы инспекторго ортомчулук кылган ЖРК аттуу жаран бизнесмендерди электрондук төлөм системалары аркылуу акча которууга үндөп, ар кандай текшерүүлөр менен коркутуп, мыйзамсыз акча чогултуп берип турган. Бул тууралуу маалымат алган УКМК кечээ 11 октябрда соттун санкциясы менен башкы инспектордун иш бөлмөсүндө тинтүү жүргүзгөн. Натыйжада фактылар аныкталып, эки жаран УКМКнын убактылуу кармоочу жайына камакка алынган. Учурда тергөө жүрүп жатат. УКМК ишкерлерге болгон тоскоолдукка жол берилбесин, инвестициялык климатты, бизнес чөйрөсүн бузуу аракеттери аныкталса, мыйзам чегинде катуу чаралар көрүлөрүн эскертет. Айыл чарба министрлиги өлкө аймагындагы тамак аш коопсуздугун камсыздоо максатында жана Бишкек шаарынын тез татым коомдук тамактануучу жайларында келип чыккан массалык ууланууга байланыштуу 83 субъектиге текшерүү жүргүзүлгөнүн кабарлады. Анын ичинен Бишкек шаарынан 60 субъекти, Чүй облусунан 23 тез татым жайы текшерилди. Бул субъектилер ветеринардык санитардык талаптарга жооп бербегендиги үчүн жалпы 108500 сом айып пул салынды. Мындан сырткары республика боюнча 350 субъектиге мониторинг жүргүзүлүп жана эт азыктарынан үлгүлөр алынып, ветеринардык дар таныктоо жана экспертиза борборуна тапшырылды. 1 октябрда Бишкекте Чүй проспектиси менен Сүйүмбаев көчөсүнүн кесилишинде жайгашкан 5 лаваш жана медоз тез таттым түйүндөрүндө массалык уулануу катталган. Уулангандар шаурма жегени белгилүү болгон. Буга байланыштуу тез таттым жайларга 72 000 сом айып салынып, убактылуу жабылган. Министрлик массалык уулануудан кийин бардык тез таттым жайларды текшерди. Бүгүн 12 октябрда Бишкектеги бир катар акча алмаштыруучу жайларда АКШ долларынын курсу кымбаттады. Эртең мененки саат 10:00 карата 1 доллар 89 сомдон ашты. Коммерциялык банктарда доллар 89 сом сатып алынып, 89 сом 22 тыйындан сатышууда. Улуттук банк белгилеген расмий курс 88 сом 92 тыйын. Кыргызстанда улгайган ата-энесин багуудан баш тарткандарды жазалоо сунушталууда. Аталган мыйзам долбоору жогорку кеңеште көтөрүлгөн. Анда ата-энесин карылар үйүнө өткөргөндөргө 50 000дан 100 000 сомго чейин айып пул салуу, 2 жылга чейин эркинен ажыратуу жана мамлекеттик кызматта иштөөсүнө тыюу салуу каралган. Мамлекеттик жарандык кызмат жана муниципалдык кызмат жөнүндө мыйзамга өзгөртүү киргизүү сунушунун актуалдуулугу кандай кийинки сюжетте? Үмүт карылар үйүн башкалка кылгандардын ар биринде ат айтып тургандай илгери үмүт бар. Мында жашагандар өз үйлөрүнө кайтууну, карылыкты үй бүлөсү менен бирге кечирүүнү көксөшөт. Азыркы тапта бул жакта 200-дөн ашык адам жашайт. Соңку жылдары карылар үйүнө келген улгайган адамдар көбөйүүдө. Алардын арасында балдары багуудан баш тартып таштап кеткендердин арбып жатышы өкүндүрөт. Керек болсо алган пенсияларын берет. А пенсияңды эмне берип атасың? Силерди алып келип бияка тыгып салгандан кийин пенсияңарды эмне берип атасыңар десе, пенсия үчүн келет да дейт. Пенсия бербесе анда келбей калат, коет дейт. Бияктан тараткан кээде баягы демирчилер алып келет, өзүбүз деле таратабыз. Самын сумун тиги носки, байпак эмелердин баарын кээде эметкенде ошолорду конфеттеринен өйдө жаздык насына катышып, балам келсе берейин деп дагы эле баягы көкүрөгүнүн эмесинен кетпейт, жүрөгүнөн кетпейт. Гүлжакан Байзакова 16 жылдан бери карылар үйүндө жашайт. Бул арада мекемени үйүндө кабыл алып көнүп калганын айтат. Себеби тагдырга моюн сунуудан башка арга жок дейт ал. Ошентип алып кетсе жакшы эле болгондой. Ушул жерде бир жан калбай эле кыргыздан кыргыз аттуулардын баарын эле алып кетсе абдан эле жакшы болот болчу. Балам келет, кызым келет, ушу неберем, небереме деп туруп анан ушу конфеттерин жерден берген конфеттерди катып жаздыгын астына коюп коюп катып коюп туруп небереси келеби, баласы келеби же кызы келеби ошолорго мен балдарга ала барчы деп берет. Замира Мухамбетова күнүн колун өрчүлүк менен алак сууга жумшайт. Колунан жип түшпөгөн апа балдар үйүнө арнап түймөтөт. Токуган жоолуктары балдарды сүйүү менен мээримге уруп жылытса деп кыялданат. Алар келечекте кайрымдуу болуп өссө, карылар үйүнө бир да атене ташталмак эмес деп ишенет. Ошондо жүрөктүн ар бир баланын жүрөгүндө ошондой сүйүүнү ойготуп билсеңер, мен ойлойм, ошондой эч кандай жамандык болбойт деген маанде.
түрдүү тагдыр, ар кандай себептер менен карылар үйүндө жашап жаткандар бала бакырасын күтүүдөн чарчабайт. Бирок алардын тилеги орундалбай келгени кейиштүү. Күн мурун жогорку кеңеште ата-энесин карылар үйүнө таштап, аларга алимент төлөбөй койгон балдарды жазалоо сунушталды. Конституциянын 26-чы беренесинин 2-чи пунктунда ошол жерде так жазылып турат. Жашы жеткен бала ата-энесин кароого милдеттүү деп турат да. Бирок бул жерде эң негизгиси карылар үйүнө түшкөн же болбосо ата-энеси кароосуз калган ата-эне өзүнүн баласына эч качан арызын жазбайт экен. Арыз жазбагандыктан ушул маселе каралбай келет да, каралбай келет. А эгерде азыр бул мыйзам өтүп кала турган болсо, ата-эненин арызынын кереги жок болот, түшкөн мекеменин директори кайрылат дагы. Ошон менен кайсы жердеги баласы бар, кандай бар, эмнеге ошонун баары такталып сот аркылуу айыппул салынат. Мыйзам долбоорунда ата-энесин таштап кеткендиги үчүн 1 жылдан 2 жылга чейин эркинен ажыратуу жана мамлекеттик кызматтарда иштөөгө тыюу салуу каралган. Ошондой эле багуудан баш тарткандарга 50 000 сомдон 100 000 сомго чейин айып төлөө милдеттендирилет. Если 50 000 100 000 төлөөдөн баш тарта турган болсо, эркинен ажыратылат. Экинчи окууда элдер сунушун берет, депутаттар берет, элдер сунушун берет, ошону толуктоо негизде мыйзам долбоору баардыгы бекитилет. Эгер мыйзам кабыл алынса, ата-энелерин алып келери менен эле карылар үйүнүн жетекчиси дароо арыз жазып, сот баласынан алимент өндүрүүнү карайт. Белгилей кетсек, мыйзам долбоору конституциялык мыйзамдар, мамлекеттик түзүлүш, сот укук маселелери жана жогорку кеңештин регламенти комитетинде каралып, биринчи окуудан өттү. Нурайым Бейшиналиева, Эрмек Кадыров, УТРК Чүй. Чүй облусундагы бал өндүрүүчүлөрдө быйыл баарандуу ийгиликтер бар. Базарларга жеткиликтүүлүктү камсыз кылуу программасы 14 балчыны алдыңкы бал өндүрүүчүлөргө айландырды. Чүй таза балы кооперативи бал чилектерин көбөйтүп, өнүм көлөмүн өстүрсө, Нур балы компаниясы балды Япония, Кытай жана башка өлкөлөргө экспорттоону илгерилетүүдө. Кененирээк кийинки материал. Самуйбек Султанов 16 жылдан бери балчилек кармайт. Бул жылы ал балчилектеринин санын 70ке жеткирди. Буга катар өзү сыяктуу балчылык менен алектенген 14 чарбанын башын бириктирип, Чүй таза балы кооперативин түзүшкөн. Азыркы тапта аларда 400ден ашык балчилек бар. Мындан сырткары базарларга жеткиликтүүлүктү камсыз кылуу долбоору менен ар бир ар баккан чарба дагы 34 балчилек алды. Бизде эми полеого эң ылайыктуусу Карника породасы, анан тоолорго ылайыктуусу Карпат породасы ылайык келет. Анан бизде көбүнчөсүн полянын балын тартканга байланыштуу биз Карника породасын тандаганбыз. Анткени биз 3 ай ошо полядо отурабыз. Анан тоонун балы бир 15 күндүк кыска мөөнөттө болгондугуна байланыштуу биз Карника породасын тандаганбыз. Кооперативдеги ар бир балчы сезондо 4 тоннага чейин бал өндүрөт. Продукция Нур балы компаниясына келип түшөт да кайра иштетүүгө жөнөтүлөт. Сапаты текшерилип, андан соң чыпкалоо жана таңгактоо иштери жүрөт. Кээ бири жанагындай антибиотик арыларын дарылап ийүүчү учурлар болуп калат, багып көрүп калгандачы. Ошондо балга антибиотик аралашып кетсе, биздин балыбыз экспортко чыкпай калат да. Ошон үчүн биз ошол антибиотиктерди жанагындай сахарозаларын жакшылап жанагындай улажность бүт баарын текшерип туруп, анан тщательно баарын текшерип туруп анан алып келебиз да. Соңунда тамшанткан таттуу Япония, Кытай жана башка өнөктөш өлкөлөргө жөнөтүлөт. Нур балы компаниясы менен кызматташтыктын артыкчылыгы келишим ортомчуларсыз түз жүрөт. Балчыларга болсо баасы жана тез төлөм пайда. Продукцияны бир жерге өткөзөбүз да, эми ар кайсы жерге өткөзбөй, эми бизге бир жерге өткөзүп беребиз. Бизге да ыңгайлуу, экспорттогондо ар кимге сатпай бир жерге сатканыбызгачы. Жакында эле август айында Урумчу шаарында тоже экспо болду. Ал жака да барып катышып, Кудай буюрса ал жактан да договорлор болду. Эми ошол ал жака өзүнчө даярдап атабыз балыбызды. Анан Арабия мамлекети ушундай ак балыбызды жактырат экен, ошо ак балды даярдап атабыз да. Соңку жылдары балчылыкчылар ары популяциясын көбөйтүү, балдын сапатын дагы да жакшыртууга өзгөчө көңүл бөлө баштады. Бул өз кезегинде тармактын өнүгүшүн камсыздап, кыргыз балына кызыгуу арткан чет өлкөлөрдүн саны өсүүдө. Основной жазында, анан күзүндө дарылайбыз да. Дарылаганын оорулары көп да.
Биринчиден эң эле биринчи бул арынын душманы деп койсок да болот да. Варатоз. Варатозду убагында дарылап, убагында алып калбасак биз жайында бал албай деле калышыбыз мүмкүн. Чогуу биргеликте барыбыз, кеңешип иш кылабыз. Эң эле биринчиден опыт алмашабыз бири-бирибизден. Улуттук статистика комитетинин маалыматына ылайык, ушул жылдын 6 айында эң көп, тактап айтканда 100 тонна бал Кытай менен Америка Кошмо Штаттарына экспортолгон. Жалпы жонунан өлкөдө жылына 10-12 миң тонна бал өндүрүлөт. Адистер өлкөнүн 100 миң тоннага чейин бал өндүрүү мүмкүнчүлүгү бар экенин белгилешет. Нурайым Бейшиналиева, Жумава Исманалиев, УТРК Чүй. Кыргызстандын футзал боюнча курама командасы 2024 жылы Тайландта өтө турган Азия Кубогуна барат. Бишкек шаарында өткөн тандабалуу оюндардын алкагында кыргызстандык футзалчылар С тайпасында Иран, Ливан жана Мальдив аралдарынын курама командалары менен беттешти. Кыргызстандык футзалчылар алгачкы оюнда Ливандын курама командасын 5-4 эсебинде утуп, экинчи орунда Ирандын курама командасына 2-10 эсебинде жеңишти алдырып жиберишкен. Үчүнчү беттеште Мальдив аралдарын 8-3 эсебинде утуп, тайпада 2-нче орунду ээлеп, Ирандын курама командасы менен бирге Азия Кубогунун финалдык баскычына жолдом алышты. Эске салса, Кыргызстандын футзал боюнча улуттук курама командасы Азия чемпионатынын туруктуу катышуучулары Азия биринчилигинин финалына 2022 жылы гана жолдому албай калган. Алдыда өтө турган турнир команда үчүн 16-нчы жолку катышуусу болот. Түркия буга чейин жапжашыл карагай жана өзгөчө токойлору, майда кумдуу пляждары, тунук бирюза деңиздери менен тарыхый мурастарга ээ болуп келген. Ошентсе да улуттук туруктуу туризм программасын кошуу менен Түркия зыяратчылардын эс алуу жерлеринин алдыңкы катарынан орун алды десек да болот. Экологиялык жана маданий байлыктарга ээ болгон Түркия туруктуулук принциптерин так карманган жана көптөгөн экотуризм мүмкүнчүлүктөрүн сунуштап, колдоого алып жатканы менен өзгөчөлөнөт. 30 сентябрга карата Түркияда сертификатталган турак жай объектилеринин саны Анталия, Стамбул жана Мукла областарында 6156 жетти. Туруктуулукту тастыктаган объектилердин саны тездик менен өсүп жаткандыктан түрк туризминде экологиялык жактан долбоорлонгон түзүмдөрдү жана туруктуу практикаларды колдонуу менен көмүртек изин азайтуу боюнча жалпы аракет да көбөйүүдө. Бул демилге жалпы өлкө боюнча конокторго маңыздуу жана эсте каларлык эс алууну камсыз кылуу менен бирге жергиликтүү маданияттын өнүгүүсүн жана экономикасынын өсүүсүн камсыздайт. Туризм тармагында туруктуу трансформацияга жетишүү үчүн Түркия өткөн жылы саясат жана туризм боюнча дүйнөлүк стандарттарды түзгөн жана башкарган глобалдык туруктуу туризм кеңеши менен улуттук программаны иштеп чыгуу боюнча кызматташтык келишимине кол койгон. Мындан тышкары Түркия бул келишимге өкмөттүк деңгээлде кол койгон дүйнөдөгү биринчи өлкө. Түркиянын улуттук туруктуу туризм программасы маданий мурастарды коргоо жана биологиялык ар түрдүүлүктү, экосистемаларды, табигый кооздуктарды сактоо менен бирге жергиликтүү калк үчүн социалдык, экономикалык пайданы максималдуу түрдө көбөйтүүнү максат кылат. Мындан тышкары программа булганууну азайтууга жана ресурстарды үнөмдөөгө, туризмдин бардык аспектиде экологиялык жактан таза болушун камсыз кылууга багытталган. Мына ушундай маалыматтар менен бүгүнкү чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Бул жана башка маалыматтар менен биздин социалдык баракчалардан да таанышсаңыздар болот. Кечиңиздер көңүлдүү улансын.